Арбаңыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, радио каармандар, республикалык штабтын пресс борборунда Кыргызстандагы бүгүнкү күн болгон эпидемиологиялык абал тууралуу брифингди баштайбыз. Бул боюнча сиздерге Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министрлигинин коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Акматова Айнура Бектургановна жана медициналык жардам жана дары-дармек саясатын уюштуруу башкармалыгынын башчысынын милдетин аткаруучу Ибраева Нургүл Сапаркуловна маалымат беришет. Анда эмесе Айнура Бектургановна, сөз сизде. Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу радио окуучулар. 10 сентябрга карата Кыргыз Республикасындагы COVID-19 боюнча статистикалык маалыматты алып карасак, акыркы сутка ичинде лабораторийдук жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен сакайып үйлөрүнөн чыгарылган жарандардын саны 151 түздү. Анын ичинде Бишкек шаарында 92, Ош шаарында 2, Чүй облусунда 6, Ош облусунда 8, Талас облусунда 2, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 23, Жалабат облусунда 9 жана Баткен облусунда 8. Жалпы айткандардын саны 40487 бейтапты түздү. 2020 жылдын 10 сентябрына карата жалпы республика боюнча бир сутка ичинде лабораториялык жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинин 71 жаңы учуру катталды. Алардын ичинен лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 19 түзүп, Бишкек шаарында 2 учур катталды, Ош шаарында учурлар катталган жок, Чүй облусунда 2 учур, Ош облусунда учурлар катталган жок, Талас облусунда 2, Нарын облусунда жана Ысык Көл облусунда учурлар катталган жок, Жалабат облусунда 2 учур жана Баткен облусунда 11 учур катталды. Клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлардын саны 52 түзүп, алардын ичинен Бишкек шаарында 13, Ош шаарында 1, Чүй облусунда 2, Ош облусунда 5, Талас облусунда 2, Нарын облусунда учурлар катталган жок, Ысык Көл облусунда 8 учур, Жалабат облусунда 13 учур, Баткен облусунда 8 учур катталды. Жалпы катталган учурлардын саны эпидемиологиялык процесс башталганда баштап 44684 түздү. Анын ичинде лабораториялык тастыкталган учурлардын саны 19004 жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлар 25680. Республика боюнча стационарларда дарыланып жаткан бейтаптардын саны 532, ал эми амбулатордук дарыланууда 2260 бейтап бар. Республиканын стационарларында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 124, Ош шаарында 10, Чүй облусунда 35, Ош облусунда 71, Талас облусунда 19, Нарын облусунда 12, Ысык Көл облусунда 73, Жалабат облусунда 100 жана Баткен облусунда 88 бейтап. Ал эми лабораториялык тастыкталган жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган COVID-19 илдетинен амбулатордук үй шартында дарыланып жаткан бейтаптардын саны Бишкек шаарында 1226, Ош шаарында 317, Чүй облусунда 387, Ош облусунда 147, Талас облусунда дарыланган бейтаптар жок, Нарын облусунда 37, Ысык Көл облусунда 144, Жалабат облусунда жана Баткен облустарында амбулатордук шартта дарыланууда бейтаптар жок. Акыркы сутка ичинде республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгон учурлар катталган жок. Ал эми жалпы эпидемиологиялык процесс башталган күндөн баштап каза болгондордун саны 1663 кишини түздү. Анын ичинде лабораториялык тастыкталган учурлар 266 жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган учурлар 797. Ошондой эле бир сутка ичинде коронавирус жуктуруп алган медициналык кызматкерлердин саны да катталып, бир адам да катталды. Ал Бишкек шаарында катталган учур. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3160 учур катталды. Алардын ичинен бир суткада ооруканалардан айыгып чыккан медициналык кызматкерлердин саны 1 болду жана үй карантинден 18 медициналык кызматкер айыгып чыкты.
Жалпысынан республика бойынша 2635 медициналық қызматкер айығып шықты. Добрый день, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели. Опираясь на статистическую информацию по COVID-19, за последние сутки по республике из стационаров с выздоровлением выписаны с лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 151 пациент. Из них из города Бишкек 92, в городе Ош 2, Чуйской области 6, Волжской области 8, Таласской области 2, Нарынской области 1, Высыкульской области 23, Джалабадской области 9 и Баткенской области 8. За весь период всего выздоровело 40 487 пациентов. На 10 сентября 2020 года за сутки по республике зарегистрирована лабораторная и клиника эпидемиологически подтвержденных новых случаев 71, из которых лабораторно подтвержденные случаи составляют 19, и в городе Бишкек зарегистрировано лабораторно подтвержденных случаев 2, в городе Ош не зарегистрировано, в Чуйской области 2, в Волжской области не зарегистрировано, Таласской области 2, Нарынской области не зарегистрировано, Высыкульской области не зарегистрировано, Джалабадской области 2 случая и Баткенской области 11 случаев. Клиника эпидемиологически подтвержденных новых случаев зарегистрировано 52, из которых в городе Бишкек 13, в городе Ош 1, в Чуйской области 2, в Волжской области 5, в Таласской области 2, в Нарынской области случаи не зарегистрированы, в Высыкульской области 8, в Джалабадской области 13, в Баткенской области 8 новых случаев. За весь период зарегистрировано всего 44 684 случая, из них 19 004 случая – это лабораторно подтвержденные, и 25 680 – это клинико-эпидемиологически подтвержденные случаи. В стационарах страны на сегодня на лечении находятся 532 пациента и на амбулаторном лечении в домашних условиях 2260 пациентов. В стационарах страны, если рассмотреть по регионам, то в городе Бишкек находится 124 пациента, в городе Ош 10, в Чуйской области 35, в Волжской области 71, в Таласской области 19, в Нарынской области 12, в Высыкульской области 73, в Джалабадской области 100, в Баткенской области 88 пациентов. Амбулаторное лечение в домашних условиях получает с лабораторной клиникой эпидемиологически подтвержденным диагнозом COVID-19 в городе Бишкек 1226, в городе Ош 317, в Чуйской области 387, в Волжской области 47, в Таласской области на амбулаторном лечении пациентов нету, в Нарынской области 37, в Высыкульской области 144, в Джалабадской области на амбулаторном лечении пациентов нет и в Баткенской области 2 пациента. В республике за последние сутки летальных случаев от COVID-19 не зарегистрировано. С начала эпидемиологического процесса по республике зарегистрировано всего 1063 случая летальных исходов, из них лабораторно подтвержденных 266 и клинико-эпидемиологически подтвержденных 797. Также среди медицинских работников за последние сутки зарегистрирован один новый случай COVID-19 в городе Бишкек. Всего медицинских работников с диагнозом COVID-19 зарегистрировано 3160 случаев. Из стационаров страны за сутки выписано с выздоровлением один медицинский работник и с домашней изоляции выписано 18 медицинских работников. Всего по республике на сегодняшний день выздоровело 2635 медицинских работников. Спасибо, Айнура Бектурганна. Нургуль Сапарколовна, сөз сізде.
Саламатсыздарбы, урматтуу телегерүүчүлөр, урматтуу радио угармандар. Учурда саламаттык сактоо министрлигинин жумушчу тобу менен COVID илдетин дарылоо боюнча 4-чү дарылоо боюнча колдонмонун 4-чү түрү иштелип чыкты. Бул 4-чү версиянын 3-чү версиясынан кандай өзгөчөлүгү бар, ошону кыскача маалымат берип коёюн. Бул биринчиден ушул 3-чү версияда болбогон жетишпегендиктерди эске алып, азыр ушул колдонмо менен пневмония оорусунун коду бекилди. Бул U07.2 деп атайын код берилди. Жана ошондой эле бул колдонмодо амбулатордук жана стационардык дарылоо боюнча дарылоосу бөлүнүп чыкты. Андан сырткары бул аябай талкуулуу болуп жаткан дексаметазон, анан интерлейкин аттуу дарылардын колдонмосу дагы ушул жерден каралды, бирок бул колдонмого киргизилген жок. Булардын колдонмосу бул адамдын жашоо көрсөткүчтөрү негизинде консилиум өткөрүү боюнча колдонсун деген чечимге келди, бирок бул 4-чү түрүнө дарылоо боюнча кирген жок. Андан сырткары бул 4-чү түрүндө 7 алгоритм иштелип чыкты. Бул коронавирустук инфекция жана кошумча өнөкөт оорулары бар болгон адамдар үчүн, жана ошондой эле балдар ооруп калса кандай дарылаш керек, анан кош бойлуу аялдар жана жаңы төрөгөн аялдар үчүн өзүнчө алгоритм иштелип чыкты. Ошондой эле амбулатордук учурда кандай тастыктоо жана дарылоо жеңил, жанагы орто абалдагы коронавирустук илдетти кандай дарылоо, амбулатордук учурда кандай дарылаш керек, ошол боюнча атайын алгоритм дарыланып чыкты. Эң негизги алгоритм бул реабилитация. Ушул коронавирустук илдети менен ооруган адамдар кандай реабилитация кылыш керек, ошол боюнча алгоритмдер иштелип чыкты. Жана ошондой эле кошуп кетчү нерсе, эгер 3-чү түрүндө бул колдонмонун 3-чү түрүндө 56 дары дармек болсо, азыр учурда булардын дары дармектердин тизмеси 80 чейин көбөйдү. Бул өзгөртүүлөрдүн баары ушул 3-чү колдонмонун кандай жетишкендиктери болгон жок. Анан биздин могул практика жүзүндө көргөн кандай бир опыттарды ошолордун баарын алып эске алып, анан кийин ошонун баары ушул 4-чү түргө киргизилди. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели, телезрители. Разрешите вкратце представить вам информацию о разработанной 4-й версии клинического руководства по диагностике и лечению коронавирусной инфекции. Четвертая версия клинического руководства, она отличается тем, что сейчас для проведения регистрации пневмонии утвержден код, присвоен код для пневмонии, который называется U07.7, коронавирусная инфекция, неподтвержденная лабораторно. Также здесь самое важное, необходимо отметить, что в данном руководстве разделены амбулаторное и стационарное лечение. После длительных очень споров по поводу назначения интерлейкина 6 и дексаметазонов рабочей группой было принято решение, и решением консультантов было принято решение, что эти указанные препараты, они будут назначаться только по жизненным показаниям в рамках off-label после проведения консилиума. И в лечении они как лекарственные препараты для лечения коронавирусной инфекции, они не вошли. Также к этому клиническому руководству разработаны 7 алгоритмов, которые также разделены на стационарную помощь и амбулаторную помощь. Если подробно их перечислить, то разработан алгоритм тактика ведения тяжелой коронавирусной инфекции у взрослых. Второй алгоритм – это тактика ведения средней тяжелой степени у взрослых с сопутствующими заболеваниями. Также тактика ведения и лечения детей и подростков при коронавирусной инфекции.
тактика ведения лечения при беременности и послеродовом периоде. Эти алгоритмы, они все применяются на стационарном уровне. Также на амбулаторном уровне у нас разработан алгоритм тактика диагностики ведения и лечения легкой и средней степени коронавирусной инфекции на амбулаторном уровне. Также разработан алгоритм поддержка психического здоровья при коронавирусной инфекции. И самый основной важный момент, что разработан алгоритм по реабилитации пациентов, перенесших коронавирусную инфекцию. Также в отличие от третьей версии, если в третьей версии у нас было 56 наименований лекарственных препаратов и изделий медицинского назначения, то этот список сейчас расширен до 80. Спасибо за внимание. Спасибо. Уважаемые телезрители и радиослушатели, на этом мы завершаем брифинг в пресс-центре Республиканского штаба. Вас проинформировали начальник управления общественного здравоохранения Министерства здравоохранения Кыргызской Республики Ахматова Айнура Бектургановна и исполняющая обязанности начальника управления организации медицинской помощи и лекарственной политики Ибраева Нургуль Сапаркуловна. Спасибо за внимание.